Салам, достор! Дамды тамақтар каналына қош келіңіздер. Бүгін бізде айвай дамды гүріч шорпо сыр топтормен жасалған. Егер қызық болса, онда келіңіздер. Чоғы жасайлы. Алғач 150 грамм сырды майда тюркадан өткөріп, етішке салу алас. Жена 1 жұмыртқа, 2 аш қашық ұн қошып, жақшылап аралаштырып алас. Эми бираздан алып, тоголотуп, топтой кылып жасап алабыз. Жана биздин шорпо бышканча 30 мүнөткө тоңдуруучка салып коебуз. Ал эми шорпобуз эң жөнөкөй казанга суу майдан куюп, алгач этти кууруп алабыз. Бардык казыктарды майда 4 бурчтук туурап алдым, эртерээк даяр болуш үчүн. Эттин суусу бууланып чыккандан кийин пиязды салып, эт менен дагы бир аз кууруп, андан кийин сайызды кошобуз. Жана картошка салынат. Жарым кашык туз, бир аз кара мурч жана кызыл калемпирден кошуп аралаштырып 1-2 мүнөттөй кууруп алабыз. Ал эми сууну 3,5 литрдей суу куйдум. Шорпобуз кайнап чыккандан кийин бир 10 мүнөттөй кайнатып, андан кийин 150 грамм күрүчтү салып, дагы бир 15 мүнөт күрүч бышканча кайнатып алабыз. Андан кийин сыр топторун тоңдургучтан алып, шорпобузга салабыз. Укроп кошобуз, 1,5 байламдай. Жана дагы 5-7 мүнөттөй кайнатып, ушу менен шорпобуз бышты. Эми капкагын жаап, отту өчүрүп, 1-5 мүнөткө тындырып коебуз. Андан кийин тамагыбызды куюп бере берсек болот. Достор, мына ушундай эң жөнөкөй, бирок даамы абдан сонун даамдуу шорпобуз даяр болду. Эгер бул видео жакса, анда каналыма катталып, лайк басканды унутпаңыз. Кийинки видеолордон аманчылыкта, көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.